Ал Аким 24 жылдан бери Борбор каладагы номер 47 бала бакчасында эмгектенип келет. Ал өзүнүн иш жолунда бир топ түйшүктүү күндөрдү кечиргенин айтат. Союз тарагандан кийин бала бакчаларын менчиктештирилип, сатылып кеткендиги эле балдар үчүн кандай сокку болду? Анын кесепетин бала бакчасында иштеп жаткандар тартышууда. Баланын көптүгүнөн мындагы ишкерлер орун жетиштире албай бара. Строить сады. Бул маселени чечүү үчүн албетте бакчаларды куруу керек. Мурунку бакчалардын көпчүлүгү сатылып кетпедиби? Балдар негизи жашоонун маңызы эмеспи? Бардыгын тең кабыл алгыбыз келет. Орун тартыш болуп жатпайбы? Ансыз да биз нормадан ашып кабыл алуудабыз. Мындан улам шаар ичинде жайгашкан балдар бакчаларынын бирине баш багып жөнөкөй жаран катары баарлаштык. Өз кезинде жетекчиси орунун тартыштыгын баса белгилөө менен бакчанын ички абалын тааныштырып чыкты. Айтымында бир керебетке 2ден бөбөк уктайт жана тамак аш берүү, сабак окутуу аракеттери бир эле бөлмөдө ишке ашат. Анысы аз келгенси бийлик өкүлдөрү телефон чалып, күч менен балдарын, жакындарын орноштурарын айтты. Вы поймите, девочки, тут дело не в этом, когда была проверка. Мне СМБ задал вопрос. Как набирает? Я говорю, неужели вы думаете, что это я набираю? Я очень вынуждена брать. Сейчас и депутатские дети, хотя у них свои сады. И СМБ, и МВД. Жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаевдин айтымында эл өкүлдөрүнүн балдары каладагы балдар бакчаларына каттоого турары чындык. Себеби жекеменчик ишканаларга караганда мамлекеттик бакчаларда тарбия, билим жогорку деңгээлде берилет. Айрымдар болсо кадимки мамлекеттик бала бакчаларга очередке туруп, анткени ал жакта илгертен калыптанып калган баягы тарбия бар, жакшы деп ошондой. Мисалы мен өзүм деле балам азыр кезекте турат. Бирок паракорчулук иштери жок деп айтууга болбойт. Себеби бакчаларда каттоо иштери электрондук түрдө эмес, кагаз жүзүндө жүргүзүлөт. Мындай болуш керек да, онлайн болгондо интернетке киргизиш керек. Мисалы Асанов Үсөн, Мончанч айдап турган десе, ал бардык ателлерге доступный болуш керек. Эгерде ошол Үсөндөн мурун башка бирөө кирип кетсе, мисалы, ал туура эмес болот да. Ал эми Бишкек шаардык мэриясынын алдындагы билим берүү башкармалыгынын баш кадиси Чынара Матикова учурда 1,5 миллион калкы бар шаар үчүн 86 гана бала бакча иштейт. Андыктан бул жетишпестикти чечүү керек дейт. Адистер биринин артынан бири курулуп жаткан көп кабаттуу үйлөрдүн биринчи кабаттарына бала бакчаларды кошо куруу маселени чечүүгө болоорун айтышат. Россияда ушундай кабат үйлөрдү бүт технический жагын барып карап туруп, ушу болуптур кургунуңда, бирок асты балакча болсун деп коюшуптур да. Анан ушул үйдүн жителдеринин балдары ушул жакка келип, мындай как-то ушундай кезекти чечиптир да, ушундай маселени, проблеманы. Биз деле ошентип койсок болот эле да. Анткени менен бул ыкма аркылуу маселени чечүүдөн күмөн санагандар бар. Курулуп жаткан асман тиреген үйлөрдүн көпчүлүгү атка минерлердики болгондуктан алар пайданы көздөйт. Бала бакчадан ойдогудай киреше түшпөй калуусу ыктымал. Мыйзам кабыл алынса болот. Бирок бир гана маселе парламентте көпчүлүк адамдар мындай строительный бизнестер бар кишилердин көз карашы кандай болот? Бул дегенде алардын өздөрүнүн кызыкчылыгына туура келсе колдоп берет. Жогорку кеңеш демекчи, депутаттардын балдары үчүн атайын балдар бакчасы бар. Бирок кадимки мамлекеттик бала бакчаларга салыштырмалуу алардын тамак ашында чоң өзгөчөлүк байкалат. Карапайым бала бакчалардын рационунда шорпо, кесме, бөлкө нан өңдүү тамактар каралса, эл өкүлдөрүнүн балдары балык этинен тарта жумурткасына чейин жей тургандыгы тендерде жазылган. Адистер бул көрүнүштү адилетсиздик деп сыпатташат. Ал эми бала бакчалардын жетишсиздигинен тышкары Сокулук районунун Военно-Антоновка айылындагы 7 жыл мурун курулуш ишин баштаган 2 кабаттуу мектеп алигиче бүтө элек. Жергиликтүү тургундардын айтымында аталган имарат мындан 2 жыл мурда толук бүтүү ишке берилиши керек болчу. Бирок өз убагында берилген убада бүгүнкү күнгө чейин толук аягына чыкпай. Буга эл нааразы болууда. Учурда иштеп жаткан Военно-Антоновка айылындагы жалгыз мектеп тар болгондугуна байланыштуу балдар кезеги менен 3кө бөлүнүп окушат. Анда акыркы убакка туш келип калган класстын окуучулары кечки саат 7 чамасында чыккандыктан аларга бир топ кыйынчылыктарды жаратууда. Ата-энелердин айтымында анын кесепетинен бул жылы 4 бала автокырсыкка учурап, алардын 3-өө оор жаракат алса, бири дүйнө салган. А мектептен эми мугалим элементарно жетишпейт 40 балага. Ар бир балага 1,5 минутта бөлүнгөндө деле 1 сааттын ичинде 45 мүнөттүк ичинде 20 балага мугалим здание бере алат экен да. А калган 20 бала окубайт бекен.
Биздин балдарыбыз окусун, биздин балдардын келечеги десек, биздин мамлекетибиздин келечеги балдар десек, мектепти строить этип беришсин, пожалуйста. Бул объектке жалпысынан 162 миллион сом акча каражаты керектелет. Өкмөт тарабынан анын 62 миллион сому бөлүнүп берилип, каражаттын жетишсиздигинен курулуш иши аягына чыкпай калган. Эми бул жылдын эсебинен өкмөт тарабынан 25 миллион сом акча каражаты бөлүнөөрү каралууда. Мамлекеттик курулуш агенттигинин өкүлдөрү тийиштүү каражат бөлүнөөрү менен курулуш иши башталаарын белгилешти. Мына биз бүгүн эле алдык. Быйылкы жылы ушул военно-тонук мектебине 25 миллиондай акча каражат каралып жатат. Ошол каражат бөлүнүп калса, буюрса курулуш иштерин улантабыз. Азыр вот мына каралды, эми Кудай буюрса ушул эле же аркы жумаларда акча берилип калса, курулуш иштери уланат. Республика боюнча 190 мектепке курулуш иштери жүргүзүлүүдө. Алардын айрымдары 70%га чейин бүтүрүлгөнү менен финансылык каражаттын тартыштыгынан улам токтоп турат. Белгилей кетчү жагдай, өлкө аймагындагы бүтпөй жаткан билим берүү имараттарынын баары акча маселесине келип такалууда. Айгерим Токтоналиева, Эрмек Райымбеков, НТВ.